Кыргызстандык көк бөрүүчүлөр финалда Казакстандын улакчыларын жеңип чемпион аталды. Кыргызстандык көк бөрүүчүлөр финалда Казакстандын улакчыларын 14 эсеби менен жеңип чемпион аталды. Курама командалар Астанада өтүп жаткан 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын алкагында беттешти. Көк бөрүүдөн жарым финалда Казакстан Туркияны 15-1, Кыргызстан Орусия курамасын 11-6 эсеби менен жеңип финалга чыгышкан. 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында көк бөрүүдөн жана көк бардан мелдештер өзү өзүнчө өткөн. Көк бөрүүдөн өткөн мелдештерге 6 команда, көк бардан өткөн мелдештерге 9 команда катышууда. Жыл башында көк бөрүү оюндарынын программасына кирбей калган. Кийинчерээк Кыргызстан тараптын Казакстан менен сүйлөшүүлөрүнөн кийин гана көк бөрүү кайра кошулган. Кыргызстандын көк бөрүү федерациясы Орусия Туркиялык, Өзбекстандык курамаларды аргымактар менен камсыз кылууда. Эскерте кетсек, дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында көк бардын финалында чыр чыккан. Беттеш учурунда чыр чыгып, оюн 15 мүнөттөй токтотулган. Оюндардын жүрүшү тартылган видеолордо 1-чи таймдын 13-чү мүнөтүндө эсеп 3-1 болгондо, Казакстан курамасынын оюнчусу Улан Байтуреев атаңдашы Кубанычбек Султан уулун камчы менен чаап жибергенин көрүүгө болот. Ушундан улам чыр чыгып, 1-чи тайм бүтөрүнө 6 мүнөт 7 секунд калганда оюн токтотулган. 2-чи таймда 4-4 эсеби менен тең чыгып, 10 мүнөттүк кошумча убакытта казак курамасынын оюнчулары 1-чи улак салып, жеңишке жетишип, Казакстан көк бардын жеңүүчү деп табылган. Кийин сыйлоо аземинде кыргыз улакчылары медалын чечип салышты. Акпарат, спорт, туризм және жастар саясаты министрі Максудов Алтынбек Аскарович шақырылады. Калыстар сөгүп, спецназдар сабап, жер улак боюнча кыргыз курамасынын жетекчиси коркутуулар болгонун айтып чыкты. Жер улак боюнча кыргыз курамасынын жетекчиси Эрлан Абдыкапаров 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын алкагында бүгүн 12-чи сентябрь күнү өткөн финалдык беттеш боюнча комментарий берди. Анын айтымында кыргыз улакчыларына карата коркутуулар, кысымдар болгон. Белгилей кетсек, финалдык оюнда эки команданын ортосунда чыр чыгып, оюн үзгүлтүккө учураган. Буга казак оюнчусу салым салган кыргыз улакчысын камчы менен чаап жибергени себеп болгон. Жыйынтыгында беттеш улантылып, 5-4 эсебинде Казакстандын жеңиши менен аяктады. Негизинен оюндун жүрүшүндө мындай адилетсиздиктер көп эле орун алды. Буга нааразы болгон социалдык тармактын колдонуучулары дагы оюн калыс өтпөгөнүн жазып жатышат. Булак Супер Кежи. Оюн тууралуу айта кетсем, негизи бул нерселердин мынчалык деңгээлде адилетсиздик болот деп, мындай адилетсиздик болорун билгенбиз, бирок мынчалык деңгээлде казактын улакчыларына такымына бастырып, свисток берип, төрт салым салдырып, казактын улакчыларын төрт ушундай адилетсиздик кылат деп биз болгон ойлогон эмеспиз. Судьялар келип бизди сөгүп атты, милициялар келип сабап атты улакчыларды, спецназдар. Анан барсак КНБ-нын сотруднигими сен элди бөлүп атсың деп мага удостоверениеңи көрсөтүп, коркутуп, сүрөткө тартып, давление болду аябай, биз ага карабай ойноп бергилечи деп сурангандан таза карап беребиз дегенден биз полеге чыкканбыз. Биз 3-1 менен эсеп менен утуп атканда балдар камчылап киргенде эле. Анан 2-чи таймды полный 1-1 жекеме жеке аттар чыкканда биздин бала артка караган моментте тигини кир деп улакка бастырып, свисток берип, бүт видеодо бар, свисток берип ошолорго салым салдырды 4 жолу. Чечүүчү салымды да ошентип салдырды, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Казак тарап мындай неорганизованность, мындай калыссыздык кылат деп биз ойлогон эмеспиз, күткөн да эмеспиз. Ушул жеңишти эми мен майрамдай алат деп, намыстар болсо майрамдай албайт го деп ойлойм. Биз кыргыз элинен барыңыздар көрдүңүздөр, биздин жигиттер болгон күчүн сайды, жетекчилер ошол жерде турдук до конца, ойнодук. Мен үчүн ушул жигиттер 12 жигит чемпиондор. Көзү сокур киши да көрөт. Көк бөрүү федерациясынын президенти жер улак боюнча оюн билдирди. Кыргызстандын көк бөрүү федерациясы Астанада өтүп жаткан дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын алкагындагы көк бар мелдешинин финалдык беттешинин жыйынтыгына нааразычылык билдирди. Оюндан кийин көк бөрүү федерациясынын президенти Рамиз Жунусалиев өз пикирин билдирип, беттеште көп каталар кеткендигин айтты. Мындай мен түшүнөм, судейство кичине мындай көрбөстүк болушу мүмкүн да. Бияктанчы көзү сокур кичи да көрөт да, эмне деген нарушениялар болду.
вообще сөз жок да. Биз 2 жылдан бери ушул Көкпар Федерациясы менен канча жолу жолугушуп болдук мисалы. Канча жерден жолугушуп болдук. Атайын эки элдин ынтымагы үчүн давайте оюнду бириктирели. Мен ойлоп атам, мындай темпте бизге Көкпар менен Көкгөрүн ортосунда эч кандай келишим да болбойт, өнүгүү да болбойт. Комустардын калыс эмес деген адилетсиз чечимдерине байланыштуу биздин ушундай шотту өзүңөр күбө болдуңуздар, баарын өзүңүздөр көрдүңүздөр. Мен ойлоймун биздин Көкпар командасы, Кыргыз Республикасынын Көкпар командасы жеңишке жетти деп эсептейбиз биз. Башка мамлекеттерден бул жерде калыстардын арасына эч кимди киргизген жок. Казак тарап өзү бүт калыстары өздөрү болду, чечүүчү дагы өздөрү болду, башкы калыс дагы өздөрүнөн болду. Анан булардын эрежесинде баардык нерсени барып башкы калыс чечет, жанагы палатканын ичинде барып алып чечишет да. Бизде мындай эмес, Көкбөрүдө ар бир кыймыл аракетке бааны Конядагы судья берет. Ошондо бардык калыстар казактар болду барда? Бардык калыстар казактар болду. Кече күнү биз бирок сүйлөшүүлөр менен жанагы ошол башкы калыстын жанына биз өзүбүздүн Рамис мырзаны киргизген болчубуз. Биздин экспертибиз ал Көкпардын эрежесин окуп сертификатын алган өздөрүнөн. Ошол жигитти, ошол биздин экспертти ошол башкы төрөчүнүн жанында отурууга макулдук алганбыз. Бүгүн болсо аны спецназ менен жетелеп сыртка чыгарып койду. Бул дагы көп нерседен кабар берет. Бул жерде биздин аралашуусубуз өзүнчө чечим кабыл алынып, өзүңүздөр көрдүңүздөр, биринчи таймда биз алдыда баратканбыз, экинчи таймда булар өздөрүнчө мындай кеңешишти дагы жанагы талаадагы оюн талаасындагы калыска ушундай көргөзмө берилгендей болду. Биздин жекеме жеке биринчи таймда бир жолу дагы алдырбаса, экинчи таймда биздин жекеме жекеге такыр оюн мүмкүнчүлүк бербестен даже бир жолу удаленияга 2 минутага чыгарып салды. Мына ушинтип жекеме жекеге чыгып атканда алыстан келип атты урдуруп атты. Биздин аттар уже аттар билесиздер, 2 жолу ургандан кийин уже кайсалдап мындай кетенчиктеп баштайт. Ошол себептен бул жерде дагы абдан калыстык болгон жок, адилет чечим болгон жок. Биз ошондуктан канча аракеттерибиз ушул күнгө чейин жасап келген аракеттерибиздин баары жокко текке кеткендей болуп отурат. Биз мындан ары дагы ойлонобуз. Көкпарды менин оюмча ушул бүгүнкү күн менен Көкпар ойнобойбуз деген ойду дагы биз ойлонуп турабыз да. Келечекте ойнойбузбу, ойнобойбузбу? Себеби дегенде биз эң башкысы ушул адилет чечим кабыл алып бергиле, калыстыкты карап бергиле биз жакшы оюн көргөзөлү деген ниетте келгенбиз. Биздин балбандарыбыз, биздин баатырларыбыз, биздин улакчыларыбыз бүгүн жеңишке жетти деп эсептеймин. Мына бизде улуу гуманист агабыз, атабыз Чыңгыз Төрөкулович Айтматов айткандай, ар бир күн адам болуп жашоо мына биздин кыргыздардын канында бар, таза элбиз. Мен келечекте ойлоймун ушул биздин элибиз дагы бийик жерлерде көрүнөт деп мыкты мамлекетти, коомду түзөт деген ойдомун. Баарыңыздарды бүгүнкү жеңишиңиздер менен куттуктаймын. Элдин баары күбө болду, бул жеңиш бизде.